АКШ президенти Дональд Трамп бүгін маалымат жиынында Ирандын аймағында эки учкучту сактоо ишин мактап, Тегеранга эртеңкиге чейин убакыт берди. Абакта жаткан кыргызстандык Бекжан Бейшекеевдин соту качан өтөөрү белгилүү болду. АКШнын жогорку соту Трамптын балага жарандык жөнүндө жарлыгын четке кагышы ыктымал. Артемида космостук кемеси Айдын аркы бетинен биринчи жолу жогорку сапаттагы фото-видео материалдарды жөнөттү. Чикагода кыргызстандыктардын айти хабы ачылды. Саламатсыздарбы? Бүгүн 6 апрель 26 жыл биз Чикаго шаарынан биринчи жолу кыргыз тилинде Мурас медиа компаниясынын атынан Америка жаңылыктарын баштадык. Биздин каналга катталыңыз, лайк басыңыз, колдоңуз. Президент Трамп бүгүн 6 апрелде атайын маалымат жыйын өткөрүп, Ормуз кысыгын ачуу талабынын убактысы эртең кечинде аяктай тургандыгын дагы бир жолу эскертти. We're giving them till tomorrow, 8 o'clock Eastern time, and after that, they're going to have no bridges, they're going to have no power plants. Бул алардын ишине байланыштуу болот. 10 күн бүгүн аяктайт. Бүгүн Пасха. Мен жаман адам болгум келбейт. Алардын эртең кечке чейин убактысы бар. Бул өтө маанилүү убакыт. Эртең кечкеге чейин эмне болоорун күтөбүз. Менимче алар сүйлөшүүнү жакшы өткөрүп жатат деп ойлойм. Болбосо аларда эч бир көпүрө калбайт. Алар орто кылымга кайтышат, деди Дональд Трамп. Ал Ирандын аймагындагы жаракат алган учкучтарды сактап калуу биз үчүн чоң сыймык болду деп кошумчалады. Бейшембиде Ирандын аймагында биздин учактар атып түшүрүлгөн. 2 учкуч тең жерге түшкөн. Биз аларды сактоону дароо баштадык. Анткени АКШ эч бир аскерин талаага таштабайт. Сактоо операциясына 21 учак жибердик. Экинчи учкучта жакын жерге түшкөн. Экинчи учкуч жанын сактоо үчүн жандалбастап тоо талаганы аралай качкан. Ал жаракат алып денесинен кан агып турганына карабай, биз менен байланышка чыгып, өзүнүн каякта экендигин кабарлады, деди Трамп. Ал жалпысынан учкучтарды сактоого 155 аскер техникалары тартылып, миңдеген адамдар ар кайсы 7 аймакта издөө иштерин жүргүзгөнүн, учкуч денеси кансырап жаракат алганына карабай 48 саат бою Ирандын аймагында болгонун, АКШ аскерлери бузулуп калган тик учакты тез арада оңдоп, учкучту жардамга барган кошумча тик учактар менен сактап калгандыгын кенен чонан айтып берди. Трамп учкучтарды сактап калуу тарыхый окуя болду деп белгиледи. Ошондой эле ал ага катышкан баардык аскерлерге ыраазычылык билдирди. Иран болсо өз кезегинде америкалык учкучтарды табууга чоң акча байге койгон. Андан кийин аябай көп ирандыктар учкучту издеп биздин издөө операциясын оорлотту. Биз бул маалыматты ким журналисттерге сатканын билебиз. Аны түрмө күтүп жатат деп кошумчалады Дональд Трамп. Журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, ал Иранга карата аракеттер Иран өзөктүк куралга ээ болбош үчүн жасалып жатат деди. Ал арада болсо АКШда бензиндин баасы кымбаттап жатат. Бүгүн Трамп журналисттерге берген интервьюсунда эгер анын эркине койсо, Ирандын баардык мунайын алгысы келерин, бирок ага Америка эли каршы болоорун, ошол эле маарда Иран татыктуу душман катары мыкты кармашып жаткандыгын белгиледи. АКШга Иранга каршы согушуна күрттөр жардам берип жаткандыгы да белгилүү болду. Ошол эле маалда АКШда бензиндин баасы кымбаттап, ал айрым товарларга жана кызмат көрсөтүүлөргө өз таасирин тийгизүүдө. Кымбаттоонун рекорду өлкө боюнча Калифорнияда катталды. Бул жакта 1 галлон бензин дээрлик $6 жетти. Конгресстеги республикачылдар болсо, ал арада Obama Care программасынын алкагында саламаттык сактоого бөлүнүп келаткан акчалардан $200 миллиард кыскартып, аны айстын ишине жана Ирандагы согушка жумшоо демилгесин көтөрүштү.
Эми башка жаңылыктардан абакта жаткан кыргызстандык Бекжан Бейшекеевдин соту качан өтөрү белгилүү болду. Америка Кошмо Штатынын Индиана штатында жол кырсынууна кабылган Кыргызстандын 30 жаштагы жараны Бекжан Бейшекеевдин кийинки соттук угуусу 25 майга коюлду. Анын алгачкы соттук иши буга чейин март айында Жей округунда болгон. Ага ал орус тилмеч аркылуу адвокаты менен катышкан. Сот залында Бейшекеевден башка прокурор жана сот кызматкерлери болду. Ошондой эле кырсыкка катышкан экинчи унаанын айдоочусу Дональд Стип да келип катышты. Ал дагы эле операциядан кийинки дарылануусун улантууда. Жол кырсыгы быйыл 3 февралда катталып, алдыңкы трак токтой калганда Бейшекеев каршы тилкеге чыгып кеткен. Анын кесепетинен ал да келаткан микроавтобуска кагышып, андан америкалык 4 жаран каза тапкан болчу. Бейшекеев Кошмо Штаттарга CVP-1 мобилдик тиркемеси менен киргендиги белгилүү. Ал Пенсильвания штатынан коммерциялык айдоочулук күбөлүк алган. Кырсыктан кийин ага Индиана штатынын Жей округунун прокуратурасы тарабынан 4 эпизод боюнча айып коюлган. Кыргызстандын Чикаго шаарындагы башкы консулдугу буга чейин Бейшекеев менен телефондо байланышкан. Ал эми Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Бишкек шаарында Бейшекеевдин жакын туугандары менен жолугушуу өткөргөндүгү белгилүү. Эми мигранттарга байланыштуу дагы бир жаңылык. АКШнын жогорку соту Трамптын балага жарандык жөнүндө жарлыгын четке кагышы ыктымал болуп калгандыгы белгилүү болду. Жогорку сот 1 апрелде балага Кошмо Штаттардын жарандыгын туулганда дароо берүү укугун жокко чыгарган Трамптын жарлыгына тиешелүү ишти карады. Судьялар Трамптын демилгесине этияттык менен мамиле жасап жатышат, анткени алар бул демилге Конституцияга каршы келерин белгилеп жатышат. Трамп бул жарлыкка 2025 жылдын 20 январында кол койгон. Ага ылайык мыйзамсыз мигранттардын жана АКШда убактылуу жашаган чет элдиктердин балдары жарандык алуу укугунан ажырайт. Бирок ишти кароого алган бардык федералдык судьялар жарлыкты Конституцияга каршы келет деп таанышып, ал жарлык күчүнө кире элек. 1868 жылы кабыл алынган Конституциянын 14-түзөтүүсүнө ылайык Америка Кошмо Штатынын аймагында туулган ар бир бала жарандыкка ээ болот. Чечим 26 жылдын июнь аягында же июлдун башында чыгышы күтүлүүдө. Эми башка кабарлардан Иллинойс штаты биринчи жолу үй сатып алам дегендерге жардам программасын жарыялады. 11 мартта губернатор Притцкер Иллинойстун турак жай өнүктүрүү агенттиги менен бирге жаңы Access Home программасын жарыялады. Бул программанын алкагында штатта биринчи жолу үй сатып алып жаткандарга $15,000 чейинки баштапкы төлөм жана алып сатуу чыгымдарына кошумча акча берилет. Жардам жылдык 0% менен экинчи ипотека катары берилмекчи. Эгер үй жакын арада сатылбаса же кайра каржыланбаса, бул төлөмдү 30 жылга чейин жапса болот. Бул программа Элк Гроув жана башка Чикагонун тегерегинде жашагандарга жакшы мүмкүнчүлүк ачууда. Эми космос жаңылыктарынан 50 жылдан кийин адамзат кайра айга карай учту. Артемида 2 космостук кемеси айдын аркы бетинен биринчи жолу жогорку сапаттагы фото, видео материалдарды жиберди. Жаңыдан гана жерге келип жеткен видеодо айдын буга чейин көрүүсү кыйын болгон бетинде камера иштеп, андагы кубулуштар ачык жана даана көрүнө баштады.
are now greater on the Orion spacecraft than that of Earth. I'd also like to share that we noticed we entered the lunar sphere of influence about an hour ago, and sure enough, we are now falling to the moon rather than rising away from Earth. It is an amazing milestone. Ошондой эле Орион карабли 1970 жылдагы Аполлон 13'tün рекордун жаңыртып, жерден 400.171 чакырым алыстай алды. Экипаж андан ары дагы 6.000 чакырым учууну пландап жатат. AQS'нын NASA агенттиги 26-жылдын 1-апрелинде Флорида штатындагы Кеннеди космос борборунан Артемида миссиясын айга учурган. Анын бортунда NASA'нын 4 астронавты бар. Бул миссиянын дагы бир кызыгы, астронавттардын катарында биринчи жолу аялы учкуч Кристина Кох бар. Ал буга чейин космосто эң узак жашаган космонавт аял катары белгилүү. Эми IT жаңылыктарынан OpenAI компаниясы 122 миллиард өлчөмүндө ири капитализация жүргүздү. Анын ичинен компания жеке тараптардан 3 миллиард доллардык чекене инвестиция тартты. Муну менен компаниянын баасы 852 миллиард долларга жетти. Бул операцияга Amazon, Nvidia жана SoftBank катышты. Ошентип 2026 жылдын биринчи чейрегинин жыйынтыгы боюнча жасалма интеллект чөйрөсүндөгү венчурдук каржылоо рекорддук 267 миллиард долларга жетти. Бул жерде OpenAI алдыда баратат. Ал арада 29 мартта Чикаго шаарындагы Кыргыз комьюнити борборунда өткөн жыйында айтишниктердин Евразиялык технологиялык хабы ачылды. Ага ангел инвесторлар, стартап ишин баштап жаткандар жана продукт менеджерлер болуп 6 штаттан чогулушту. Чикаго Евразиялык технологиялык хабы IT ишкерлердин, инвесторлордун, оператор инженерлердин экологиялык жаңы кошууну болуп калды. Ага 200 адам Сан-Франциско, Бостон, Сиэтл, Даллас, Сент-Луис жана Майамиден келип катышты. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен мен Кубат Оторбаев болдум. Бул Мурас медиа компаниясынан Америка жаңылыктары болду. Сиздер менен көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Эң негизгиси, эми сиздер биздин каналга катталып, лайк басып, колдооңуздарды унутпаңыздар. Сиздер менен көрүшкөнчө аманчылыкта көрүшөлү.